Ассалому алейкум, менин катталуучуларым! Менин жанымдагы инсан Максат Мухтаров агайыбыз. 22 жылдык чет жактан алып келген тажрыйбасы бар коуч, бизнесмен жана инвестор. Агай, айтсаңыз, мына бизнесмен деп калдык. Биз, энелер, балдарды тарбиялайбыз. Балдарыбызга акчаны карматып үйрөткөнүбүз жакшыбы же тескерисинче, акчадан, акча бербей тарбиялаганыбыз туурараакпы? Азыркы жашоодо акчасыз көп нерсе болбойт. Акчаны канчалык эрте билсе жакшы. Ошого менин советим: балдарга сөзсүз акча берилиш керек өзүнүн даражасында, бирок оюнда акча боюнча көп информациясы болуш керек. Ошол суммалар болуш керек, долларлар, евролар деген түшүнүктөрдү пайда кылыш керек. Ошого акча сөзсүз берилиш керек и акча жөнүндөгү маалыматтар көбүрөөк билиниш керек. Мындан дагы терең маалымат алгыңыз келсе, менде жакында экинчи мега марафон башталып атат. Ошол жакта терең билим алып, балдарыңызга жакшы бир акча сабаттуулугун үйрөтсөңүз болот. Ооба, урматтуу апалар, урматтуу ата энелер, эгерде балдарыңыздарга акча карматканды туура үйрөткөндү кааласаңыздар, астында номерлерди калтырдык, Максат Мухтаров агайдын марафонуна катышыңыздар.